Акчасына ылайык топтонгон Кыргыз Республикасынын Ош областынын Кара Суу районунун мамлекеттик администрациясынын башчысы Аким Ногоев Турсбек Молдобекович ээлеген кызматынан бошотулсун. Кыргыз Республика Президенти Садыр Нургожоевич Жапаров. Бул биринчи жагы. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын тескемеси. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинети жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциялык мыйзамынын 18-беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын Президентинин Кыргыз Республикасынын Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Жаныкулов Данияр Төрөгазиевич ээлеген кызматтан бошотулсун. Кыргыз Республикасынын Президентинин жарлыгы. Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 71-беренесинин жетекчиликке алып топтом. Кыргыз Республикасынын Президентинин Кыргыз Республикасы Ош областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жамалдинов Зиядин Исламович ээлеген кызматынан бошотулсун. Кыргыз Республикасынын Президенти Садыр Нургожоевич Жапаров.